Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде учур маселеси программасы, аны мен Фероза Ашымбаева алып барам. Рамазан айыңыздар кут болсун, туткан орозоңуздар кабыл болсун деп биз эфирдеги убактыны баштасак, негизи учурдун көйгөйү десек да болот. Көпчүлүк мырзалар тартынып, уялып дарыланбай жүргөн. Биз дарыгерди чакырдык, урология боюнча бүгүн түз эфирде сөз кылабыз. Андыктан сиздердин дагы суроолоруңуздар болсо, бизге байланышка чыксаңыздар болот. Албетте биз келген коноктон жооп алып берүүгө аракет кылабыз. Анда биз тааныштырсак, бизде конокто Дилшот Мирзакулов, уролог, андролог. Саламатсызбы, биздин студияга кош келипсиз. Сиздин да Рамазан айыңыз менен алгач куттуктайлы, туткан орозуңуз кабыл болсун. Негизи эле Дилшот мырза, башында айтып кетпедикпи, чындап эле урология менен ураган мырзалар тартынат экен депчи, уялат экен деп. Сиз жана нике жана үй бүлө борборунда иштейсиз, мурда буга чейин аялдар көп кайрылып келсе, учурда мырзалар көп кайрылат деген дагы сөздөрдү угуп жатабыз, чындап эле көрүп деле жатабыз да. Негизи эле эркектердин тукумсуздук илдети кандай пайда болот? Анан негизи тукумсуздук деген эмне өзү? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, саламатсызбы Фируза. Мен ушу азыркы улуу Рамазан айы менен бүт элибизди чын жүрөгүм менен куттуктап кетейин. Элибизге бекем ден соолук каалайм. Тутуп аткан орозоңуздарды Алла Таалам кабыл кылсын. Мен азыр ыраазычылык билдирет элем бул көйгөйдү алып чыкканыңыздар үчүн. Ошто жамаатына жана сизге Фируза рахмат. Азыркы учурда чындап эле бизге кайрылып аткан эркектердин саны көбөйүп баратат. Мурда мисалы үчүн өзүмүн жеке немемен айтсам, мен бир 15 жыл мурда иштегенимде мисалы үчүн биздин нике жана үй бүлө борборуна азыркы адам репродукциясы борбору болуп калган. Биздин борборго 2000 эркек кайрылса, анын ичинен 40%, 45% эркектер тукумсуздугу менен кайрылчу эле. Азыркы учурда жылына акыркы жылдары 4000дей киши кабыл алынса, анын ичинен уже 65-70%га чейин эркектердин тукумсуздугу келип чыгып атат, учурап атат. Эми эркектердин тукумсуздугу, жалпы тукумсуздук жөнүндө айтып өтсөм, бул тукумсуздук деген өзү эмне? Тукумсуздук бул ушул жаш үй бүлөнүн 12 ай ичинде жыныстык катташ менен жашап, анан контрацептив каражаттарды колдонбой, аялдын боюнда болбосо бул үй бүлөгө тукумсуздук деген диагноз коюлат. Эми азыр мен сүйлөгөндө медициналык терминдерди аз айтканга аракет кылам, элибизге жакшы түшүнүктүү болуш үчүн. Эркектердин тукумсуздугу жана аялдардын тукумсуздугу болуп бөлүнөт. Анан кийин аялдардын тукумсуздугуну бул гинеколог дабагерлер карап, анын өздөрү чечим чыгарып, себептерин аныктап, тиешелүү дарылоо иштерин алып барат. Эркектердин тукумсуздугуну уролог, андролог дабагерлер алып барат. Биз уролог, андролог дабагер катары ушул эркектердин тукумсуздугуну себептерин изилдеп, дарт аныктоо маселелерин чечип, андан кийин диагноз коюп, ал кишилерге жардам беребиз. Биздин борбордо азыр мисалы үчүн тукумсуздуктун, эркектердин тукумсуздугунун кандай түрлөрү бар экендигин айтып өтсөм, эгерде тукумсуздук биринчи даражалуу тукумсуздук, анан кийин экинчи даражалуу тукумсуздук деп айтылат. Бул биринчи даражалуу тукумсуздукта эркектердин аялынын боюнда такыр эле болбогон болсо, бир жылдан ашып, анан бул кишиге биринчи даражалуу тукумсуздук деп диагноз коюлат. Анан кийин экинчи даражалуу тукумсуздук бул аялын төрөп, берекини төрөгөндөн кийин же аял тарабынан кемчилик кетип, боюнда болбой калыш, балалуу болбой калышы мүмкүн. Же болбосо эркек тарабынан балалуу болбой калышы мүмкүн. Эркек тарабынан кандай себептер менен? Мисалы үчүн туберкулез оорусу менен ооруп калса, же сахарный диабет оорусу менен ооруп калса, же болбосо онкологический оорулар менен ооруп калса, өтө күчтүү химикат дарыларды алса, же бир радиация жана башкаларга кабылданып калса, анан кийин баягы наркоз алып калса, ошонун натыйжасында экинчи даражалуу тукумсуздук келип чыгат. Андан сырткары эркектердин тукумсуздугу секретордук тукумсуздук деп бөлүнөт. Бунда баягы себептери болуп криптархизм, монархизм, анархизм жана башка оорулары себепчи болуп калат. Эркектердин тукум калтасынын тукумунда эки түр клетка болот. Бул биринчиси лейдига клеткалары жана экинчиси сертолли деген клеткалар. Лейдига клеткалары бул эркектин эркектик касиетин берүүчү тестостерон деген гормонду иштеп чыгарат.
Берки сертолли клеткалары болсо, бу сперматозоидтор менен камсызго сперматозоидти иштеп чыгаруу функциясын аткарат. Берки секретордук формасында бул клеткалар өзүнүн функциясын аткара албай, ушунун негизинен секретордук тухумсуздук келип чыгат. Бул гипогонадизм оорусу жана башка ооруларда ушул секретордук тухумсуздук. Экинчиси экскретордук тухумсуздук деп айтылат. Экскретордук тухумсуздукта ушул тухум калтада тухумдун кан тамырларынын жана уруктук суюктук чыккыч каналдын сезгенип анын тосулуп калышы натыйжасында келип чыгат. Ушул тухумда сперматозоиддор болот, бирок алардын чыкканга мүмкүнчүлүгү болбой калып, бул экскретордук тухумсуздукка келип чыгат. Анан үчүнчүсү бул иммундук тухумсуздук деп айтылат. Иммундук тухумсуздукта бул аутоиммунный комплекстер организмде пайда болуп калат. Ал жыныстык жак менен жугуучу оорулардын таасиринде же башка бир оорулардын таасиринде организмге келип чыгышы мүмкүн. Үчүнчүсү сочетинный бесплодие деп коет. Бул себептери көбөйүп кеткенде сочетинный бесплодие деп айтылат. Анан кийин идиопатикалык бесплодие дейлет. Эгер ушул кайрылган эркектин биз диагноз кое албай, тухумсуздуктун себебин аныктай албай калган учурда идиопатикалык тухумсуздук деп айтылат. Рахмат. Биз теле көрүүчүлөргө эскертип кетели, урматтуу теле көрүүчүлөр, биз азыр түз эфирдебиз. Андыктан суроолоруңуздар болсо экрандагы номерлер аркылуу байланышып бизге суроо калтырсаңыздар болот. Албетте биз келген коноктон жооп алып берүүгө аракет кылабыз. Дилшат мырза, биз жогоруда сиз айтып кеттиңиз, чындап эле мырзалардын бул ооруга кабылганы көп болуп жатат жылдан жылга депчи. Эмне үчүн жылдан жылга көбөйүп жатат? Ошого токтолуп кетсеңиз, аны сиз 15 жыл болду менин тажрыйбама деп атасыз. Ошол 15 жыл аралыгында статистикага токтолуп кете аласызбы? Маселен, мынчанчы жылы, мынча эле деген сыяктуу. Мен азыр эле айтып өтүп кеттим. Баягы 15 жыл мурун эркектердин тухумсуздугу биздин борбордун маалыматы боюнча, статистикасы боюнча 45% түссө, улам жыл сайын 3-5% көбөйүп баратат. Ошол эмнеден улам жылдан жылга көбөйөт? Бунун себептери биринчи маселеси эркектерде өнөкөт простатиттин көбөйүп бараткандыгы, баягы тухумсуздугун себептери өнөкөт простатит. Анан кийин бул кайрылган эркектерди анализдоодо жыныстык жак менен жугуучу оорулардын көптүгү, анан экологиянын терс таасири, баягы биздин элибизде азыр көп жаштардын башка өлкөлөргө, мамлекеттерге барып иштеп келип, ал жерде кичине шарт жакшы болбой калып, анан химик заттарды көбөйүп колдонуп аткандыгы, азыр көбөйүп кетти баягы кола, фантадан сырткары башка ичимдиктер да көбөйүп кетти. Флеш, милеш же башка бир химикаттан турган химикат порошогун алып келип эле сууну кошуп, газды кошуп даярдаган суусундуктар, булар өзүнүн терс таасирин көрсөтүп, ушул эркектердин тухумсуздугу улам, эркектин тухумсуздугунан сырткары баягы жыныстык алсыздык. Азыр биз теле көрүүчүн кабыл алып, андан соң улантсак. Урматтуу теле көрүүчү, сиз түз эфирдесиз, сурооңузду бере бериңиз. Саламатсыңарбы, менде суроом бар деда. Бере бериңиз. Мен жашым 27 да, үйлөнгөн эмесмин да. Менде 10-11 жашымдан баштап мастурбация болгон да, кое баштаган. Ошондон кийин колум төмөндөп калды да. Бир аз үнүңүздү катуураак чыгарып сүйлөңүзчү, анткени бизге угулбай жатат. Мен эле 11-12 жашымдан баштап мастурбация боло баштаган да, кылымында. Ошондон кийин менде колор төмөндөп кетти да, 1-2 жылдан беричи. Ошон үчүн кандай кылсам болот, бир дарыларымды ичип көрдүм, болот да. Анализдерим бардыгы жакшы чыкты да. Дарыгерге кайрылдыңыз да, э? Дарыгерге андрологко кайрылганмын, КВКдагы андрологко. Мен КВКны ачып атам да. Анализ чекпектерим 33 чыкты да. Колун 3 гормонам, анализдерим жакшы чыккан да. Рахмат. Атыңыз ким эле? Имам. Иман мырза, рахмат байланышка чыкканыңыз үчүн. Дилшат мырза, түшүндүңүз да суроолорду? 27 жаштамын деп. 27 жаштамын деп. Анан жыныстык алсыздык менен кыйналып жүрөм деди. Эми азыр тестостерон тапшырыптыр. Тестостерон нормада экен. Бирок бул кишиге башка анализдер бар. А бул кишинин баягы психологиялык жактан, анан кийин бүт анализдер, ИФА анализдерин, ПЦР анализдерин көрүш керек. Анан кийин секрет простата жана башка анализдер толук биздин борбордо ушул анализдер толугу менен аткарылат. Ошол бизге биз ушул теле көрсөтүүнүн этегинде өзүбүздүн телефон номерибизди беребиз. Биздин борборго кайрылса, биз керектүү жардам көрсөткөнгө аракет кылабыз. Себеби бир тестостерон менен же башка бир кишине антибиотик, бул кишинин лечениясы чечилбейт.
а бул кишиге ошо алгоритм обследования деп коет. Ошо керектүү анализдердин баарын тапшыртып, анан керектүү жардам беришибиз мүмкүн. Биздин борборго келип кайрылса болот. Рахмат. Биздин телекөрүүчүбүз да байланышка чыккан. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Үнүңүздү бир аз катуураак чыгарыңыз. Биз сизди угуп жатабыз. Мисалы, тигинде азыр аптекаларда тигинде таблетка, мал дегенде шифалашаны эркектер колдонсо зыяны барбы жокпу деп. Урматтуу телекөрүүчү, сиздин үнүңүздү угубай жатат. Ооба. Сүйлөй бериңиз. Азыр аптекаларда тигинде эмне дейт? Ришат мырза, сизге түшүнүктүү болду да, эми сиз дарыгер катары азыр сөзүн түшүнөсүз. Рахмат байланышка чыкканыңыз үчүн. Бул акенин суроосу, бул кишинин суроосу, ошол аптекадагы ар түрлүү дары дармектерди алып колдонсок болобу деген максатта чалды окшойт. Дары дармек колдонордон мурун керектүү дабагерге кайрылыш керек. Дабагердин маселети менен ал киши дары дармек сатып алыш керек. Себеби азыр аптекада өтө дарылардын түрү көбөйүп кеткен, ар түрлүү фирмалардын ар түрлүү дарылары бар. Анын терс таасири барбы жокпу, ал кишиден анализ алып көргөндөн кийин, же болбосо ал киши менен сүйлөшкөндөн кийин ал белгилүү болот. Демек дарылар аркылуу дагы бул тукумсуздук илдетине кабыл болушу мүмкүн экен да? Бул кишинин суроосу менимче, бул киши баягы аптекада сатып алаткан возбудитель таблеткалар жөнүндө сүйлөп атат окшойт. Ушул таблеткаларды мисалы үчүн өзүн бере турган жаштар бар, эми аксакал же болбосо бир жогорку жаштагы кишилерге бериши мүмкүн. Жаш учурунда мындай таблеткаларды колдонуу мүмкүн эмес. Себеби ал таблетканы канча көп колдонгон сайын өзүнүн баягы жыныстык алсыздыгы начарлай берет. Рахмат, биз телекөрүүчүбүз да байланышка чыккан. Урматтуу телекөрүүчү, саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Алло. Саламатсызбы? Жакшы. Мен мына Дилшат Жигиткени суроо берейин дедим эле. Бере бериңиз, угуп жатат Дилшат мырза. Мен угуп аткам. Мына жигиттин бул жерде суроосу менен өтө эле жоопторду эме канаттыра албай калдым да. Себеби тубаса эме да болот. Тубаса тукумдун тукумчу эмеси жок да болот. Туурабы? Сиз эме болсоңуз дагы урунда жооп берип атам. Рахмат. Кандай суроо? Жакшы. Негизи тубаса оорулар жөнүндө сурады окшойт. Телекөрүүчүнүн суроосу түшүнүксүз болду. Мен телекөрүүчүлөргө кайрылып кетем. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге байланышка чыкканда бизге телефон аркылуу гана сүйлөсөңүздөр болот. Анткени сиздер сыналгыдан укканда бизде аралыкта 7 секундалык айырма бар. Бизге дагы байланышка чыккан телекөрүүчүбүздү кабыл алсак, урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Байланышта үзүлүп калды. Негизи жогоруда айтып кетпедикпи, сиз деле айтып атасыз, мырзалар кайрылганы менен көпчүлүк мырзалар тартынат депчи, эмне бул ушунчалык баягы тартынгыдай уяттуу оорубу? Эмне үчүн тартынат мырзалар? Эркектердин тартынганын себеби мисалы үчүн намыс көйлүк баягы дос жарлардын арасында ушундай бир тартынма доктурга барып туруп ушундай жыныстык алсыздык менен бул жөнөкөй эле простатит менен же башка оору менен кайрылса деле ушундай достору критикалап ошону билгизбеш үчүн менимче тартынса керек. Бирок бул тартына турган көйгөй эмес. Эл азыр түшүнүгү жакшы элдин. Себеби мурда 20-25 жыл мурун бир аял алып, эки аял алып, үч аял алып, төртүнчүсүндө алып аялын бойдо болбой өзү бир жолу да көрүнгөн эмес дабагерге. Аялын төрөбөйт, аялы маан деп туруп эле аялын карата берген. Аялдары төрөгөн эмес, а өзү бир жолу да көрүнгөн эмес. А күнөөнүн күнөө өзү эркекте болгон учурларда болгон да. Эми азыр жаштарыбыз көбөйүп баратат, мына үйлөнөрдөн мурун келип бизге кайрылат, дабагерлерге кайрылып, мен жакында үйлөнөм, мени бир сыйра текшерип коюңуз, мен ал жерде иштеп келдим, суукта болдум, башка жерде болдум, ушуга деп түшүнгөн жигиттер да көбөйүп баратат. Буларга молодец, рахмат деп айтабыз. Себеби өзүнүн кийинки ден соолугун камсыздап үй бүлөсүн жакшылыкка жетелейт, бул жакшылыкка алып барат. Рахмат. Биз телекөрүүчүнү кабыл алсак, урматтуу телекөрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Дилшат мырзага берейин деген суроом жанагы. Биз азыр бир кызым бар, андан кийин
4 жыл болуп калды андан бери балалуу боло элекпиз. Ошого эмне таасир этип атат? Мен наркоз алганмын жана кайтканы боюнча. Ошону бир сурап билейин дегенмин, каяка кайрылабыз. Сиз Ош шаарынан чалып жатасызбы? Рахмат сурооңуз түшүнүктүү. Суроосуна жооп берели. Эми бир балалуу болгон болсо, баягы биз айткан экинчи даражалуу эркектердин тукумсуздугуна туура келиши мүмкүн же келбеши да мүмкүн. Себеби бул үй бүлө аялы менен бул мырза чогуу келиш керек. Биздин адам репродукция борборуна аялына тиешелүү анализдер менен күйөөсүнүн тиешелүү анализдер менен текшергенден соң булардын диагнозу аныкталат. Ошого жараша тиешелүү лечениясын алып кетет, Кудай бирсе улду кыздуу болушу мүмкүн. Демек сиздердин борборго кайрылса болот экен. Борборго кайрылсын. Чындап эле сиз жогоруда айтпадыңызбы, миграция маселеси дагы ушул тукумсуздук илдетине алып бара жатат депчи. Анан канчалык деңгээлде сиздерге кайрылгандардын көпчүлүгү ошол чет өлкөдө иштеп келгендер болот ал мырзалар? Эми көпчүлүгү эмес, бирок кайрылып аткан жаштардын саны көп. Жаштар ошол суук өлкөлөрдө иштеп келип атат. Ал жерде булар үчүн биринчиден ал климат өзү суук биринчиден. Экинчиден ал жерде тамак аш, ысык тамак аш жок. Убагында тамак аш болушу мүмкүн, кээ бирлеринде тамак аш, ысык тамак аш жок. Баягы ролтон, солтонго окшош бир химикат, бирдекелер кошулган жеңил тамактануу менен. Анан кийин кээ бирки жаштар бар, баягы ар түрдүү жыныстык катташтар менен өзүнө ар түрдүү жаман оорулар жугузуп алган учурлар да көп кездешет биздин борбордо. Биз анализдеп ушул тактап результат чыгаргандан соң ошол кишилерде кандай жыныстык жак менен жугуучу оорулар бар экендиги, анан тукумсуздукка канчалык терс таасир тийгиши жөнүндө маалымат берип, буларды дарылайбыз. Анан ушул кайрылган жигиттердин арасында жыныстык алсыздык менен кайрылган кишилер, жаш балдардын саны көп. Баягы сураштырып анамнез топтогонубузда булар суук суук жерде иштегендиги, тамак аштын начарлыгы, анан жеген тамак ашында химикат заттардын көптүгү, ошолор жөнүндө маалымат айтышат. Бул өзүнчө тез таасирин тийгизип эркектин репродуктивдик системасын артка тартат. Рахмат. Биз теле көрүүчүлөр да байланышка чыккан. Кабыл алсак, урматтуу теле көрүүчү, сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Келиңиз, өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бере бериңиз. Мен Жалалабад облусунун Нокен районунан чалып жатам. Кочкарда да. Сурооңузду бере бериңиз. Мен 6 жыл болду турмуш курганымга. Балалуу болбой атабыз да, Бишкекке, Ошко кайрылдык. Күтүш керек деп койду да доктурлар. Сиз балким дарыгерге себептерин айтаттырсыз. Кандай мисалы дарыгерлер кайрылганыңызда эмне дешти? Сабыр керек деп койду да, күтүш керек деп койду. Ушул биз рахмат. Акенин суроолору күтүш керек деген болсо, менимче бул аялынан да причинасы табылбай калса, анан күйөөсүнөн да причина табылбай калса, бул учурда убакыт берилет. Ушул убакытты бул бизге кайрылып аткан киши күтүш керек деп айтып аткан болушу мүмкүн. Бирок эми ошол балалуу болушун тездетүү маселесин коюлганда бул киши Бишкек шаарында ЭКО, экстра корпоральное оплодотворение деген ушундай бир неме бар, ыкма. Бул жол менен балалуу болушу мүмкүн. Эми 6 жыл бул аз убакыт эмес. Себеби жөнөкөй дарылоонун таасири тийбептир. Может, бул кишиден бир причина табылбагандыр, аялынан табылбагандыр. Бул учурда булар ошо экстра корпоральное оплодотворение Бишкек шаарга кайрылса, бизге байланышып адрестерин алса болот, ал жерде балалуу болушу мүмкүн. Бирок ошого жараша кичине бир аз каражаттары болот анын. Ал клиникалар частный клиникалар. Дилшат мырза, сиз жогоруда айтып кеттиңиз, 15 жыл тажрыйбам бар депчи. 15 жылдан бери маселен 10 жылдап, ошол 12 жылдап, 13 жылдап балалуу боло албай жүргөн мырзалар кайрылганда, ошо сиздин баягы дарылооңуздан улам балалуу болуп кеткен учурлар кездештиби? Ондай учурлар да көп кездешип турат. Эми бул себеп экен, Алла Таалам качан берсе ушул убакыт өзү белгилеген убакытта берет экен. Бирок эч ким
дүй балалсыз болосун деп айта албайбыз. Себеби кайсы учурда Алла Таалам качан перзент беришин өзү билет. Биз себепчи. Ошол инсандардын жакшылыкка тартып, ошо текшерип, ошо балалы болуш үчүн ата-энеси кандай ниет кылып каласа, ошо биз ак халатчандар деле ошондой ниет кылып карайбыз. Себеби биз бул ишибиз биздин ошол кызматыбыз ушул менен. Ошол кайрылган пациенттердин, кайрылган оорулуулардын ата-энеси ден соолук каалайт. Анан ошол ак халатчан кишилер ден соолук каалайт. Биздин өзүм жеке көп ушундай сиз айткан учурлар туура экен. Мисалы үчүн Астанадан келген бир киши, бир 16 жылда президенттүү болгон учурлары бар, Бишкектен кайрылгандар бар. Анан кийин өзүбүздүн Оштон толтура, Чала Абаттан, Баткенден толтура дегендей, Алла Таалам баарына перзент берсин. Ошол жолдо биз себеп болуп аракет кылып келатабыз. Учур маселеси программасы өз ишин улантат. Бүгүн бизде уролог, андролог Дилшат Мырзакулов конокто. Байланышка чыгып суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Дилшат Мырза, мындай багыл акыркы күндөрү негизи багыл медициналык билими жок адамдар дагы балдарды сүннөткө отургузуп жатканын угуп калабыз да. Анан бул билими жок адамдар сүннөткө отургузуу менен баланы майып кылуу коркунучуна алып келбейби? Мурда сүннөткө отургузуу өтө ошол аксакалдар тарабынан, ошол медициналык билими жок кишилер тарабынан өтө көп сүннөт кылып келинген. Азыркы учурда да бар. Мен совет берелим, ошол азыр совет берерим. Азыр медицина любой ош шаарыбызда мисалы үчүн өтө көптөгөн медицина борборлорунда ошо сүннөт, циркумсезия операциясы деп коет, ошону өткөзүлөт. Мен ошол кишилерге сүннөт отургузганга каршымын. Себеби бул кишилер баягы биз сүннөт кылып атканда жаш балдарды отургузуп атканыбызда жаш баланын кийин балалуу болобу болбойбу, анын тукум калтасында экте тукуму барбы жокпу, криптархизм барбы, монархизмби, анархизмби же башка гипосподия, эписподиябы, кандай оорусу бар экенин билип туруп анан кийин сүннөт операциясы өткөзүлөт, циркумсезия операциясы. Ал аксакалдар же болбосо ошол сүннөт кыла турган кишилер ал онусуна карабай эле ошол сүннөт кылганы себептен анан кийинки келечекте ал баланын ата энеси дагы карабай ушул бизге кайрылган учурлар өтө көп болот. Кээде мисалы үчүн баягы элибизде мусулман төрөлүптүр деген сөздөр бар, анан кийин Алла Тааланын өзү кесип коюптур деген немелер бар. Аларды да мен айтар элем, бул аномалия болуп эсептелинет өзү негизинен. Анан аны билбей баягы сүннөткө отургузчулар отургузуп коет. А мындай учурларды сүннөт кылуу мүмкүн эмес. Ушундай учурларды медицина кызматкерлери жакшы билет, кайсыны сүннөт кылыш керек, кандай жардам бериш керек. Анан кийинки соңку анын балалуу болушу бүт баарын бир сыйра карап чыгабыз. Ошон үчүн мен элибизге айтып өтөр элем, ушу сүннөткө отургуза турган жаш балдарды ушул медицина тармактарына алып барып, хирургтарга алып барып, уролог дабагерлерге алып барып сүннөт кылдырса жакшы болмок эле. Рахмат. Чындап эле Дилшат мырза, сиз жогоруда айтып кетпейсиңизби, тукумсуздук, эркектердин тукумсуздук илдетине экологиянын да таасири чоң депчи. Ошону менен бирге эле да, маселен баягы тамак аштан, азык түлүктөн десек болот, тамеки, насвай колдонуу менен дагы тукумсуздук алып келеби? Туура айттыңыз, тукумсуздуктун негизги себептеринен бул экологик маселелер болуп эсептелинет. Баягы бизде тамак ашка мисалы үчүн мөмө жемиштерге чачыла турган гербицидтер, пестициддер бүт баары бул ят болуп эсептелинет. Бул биздин адам репродукция борборунда илимий изилдөөлөр натыйжасында ушул эркектердин уруктук суюктугунан пестициддерди тапканбыз, зара анализдеринен, анан кан анализдеринен ушу гербицид, пестициддер, гексахлор, гептахлор, анан кийин ДДТ, ДДЭ яда химикаттарын таап, аларга тиешелүү жардам берип, дарылап балалуу болгон учурларыбыз да көп болгон. Азыр деле ушул методдорду колдонобуз. Бул биз азыр айтып өтүп кеткен идиопатикалык белгисиз болгон, себеби белгисиз болгон тукумсуздукту именно ушул яда химикаттарга текшеребиз. Бул только биздин борбордо эле аткарылат. Ал хроматография жолу менен аныкталып, анан тиешелүү жардам көрсөтүлөт.
Азыр энди химикаттар деп турбай айтып отурбайбыз го. Кола, Фанта, Флеш, дагы башка жана башка өтө көп суусундуктар чыгып атат азыр. Ошолордун баары зыян. А сигарет насыбайдын зыяны канча толтурат? Даже бир биз дарылап аткан учурда сигарет насы чекип аткан пациенттерди айтабыз, эй кой чекпегин. Бул алып аткан леченияңды кесет. Ал таасир тийбей калат алып аткандарга. Убактың кетип атат, акчаң кетип атат. Ошон үчүн сигарет насыбай, спиртной ичимдиктерди, баягы химикат, газ сууларды тийүү салабыз. Ошон үчүн анан кийин баягы гербицид, пестицид чачылган мөмө жемиштерди жакшылап жууп, анан кийин жеш керек. Ошону учурлар ушул именно химикаттардын экологиянын терс таасири натыйжасында келип чыккан тукумсуздукту азыр көп учурайт бизде. Рахмат Дилшат мырза, биздин убактыбыз да соңуна чыгып бара жатат. Негизи мырзалар баягы теледен карап турса керек, кандай кеңеш айтат экен депчи. Негизи тукумсуздуктун алдын алуу үчүн мырзалар кандай тамактаныш керек, кандай жүрүш керек, кенен токтолуп кетсеңиз. Мен башынан айтсам, ошо турмуш курам деген үй бүлө. Мурда мэрия тарабынан биз ЗАГС немеси, ЗАГС ишканасы бизге жөнөтчүлө. Биз ушул үйлөнө турган үй бүлөнү кызды гинекологдор текшерүүнөн өткөзүп, анан кийин балдарды биз урологдор ушул тиешелүү анализдерди алып туруп, турмуш курсаңыздар болот деп туруп чыгарып коет элек. Эми азыр бул иштер иш жолго салынбай калды. ЗАГС кандай кылып өткөрүп атканын билбейбиз. Мэриянын да биз 2-3 жолу катташтадык, бирок ЗАГС тарабынан бизге эч кандай балдар, ошо жаш үй бүлө кура турган жаштар келбей атат. Бирок өзүндөрүнчө келип аткан жигиттер, ошол кыздардын саны көбөйүп баратат. Бирок ушул маселетим ушул келип үйлөнөрдөн мурун жигиттер бир сыйра көрүнүп, эгер кемчилиги болсо ушул кемчиликке жараша дарыланып, анан кийин үй бүлө курса жакшы болот. Убагында уулду, алдында кыздуу болот. Үй бүлөсү жакшы түбөлүккө болот. Анан көп эркектерге бере турган советибиз ушул химикат заттарды колдонбосун. Баягы физкультура менен машыгыш керек. Анан кийин баягы өзүнүн ден соолугуна башка өзгө журтта жүрүп калса деле өзүн сууктан этият кылып, баягы ар түрдүү химикат тамак аштардан этият кылып, ролтун солтун дегенге окшош жеңил тамактардан этият кылып, таза нерселер жегенге аракет кылыш керек. А биздин Ош шаарыбыздын ушул Кыргызстандын эли эркектерине советим, бизде сүт айран толтура. Бизде таза тамак аш толтура бар. Кымыз, эт, айран, бүт баарыны өзүбүздө. Ошолорду таза нерселерди колдонсун. Жаңгак, бадам, мейиз, асел, тухум, бүт таза нерселерди маслат берет элек. Ошон жеген эркектердин анализдери постоянно жакшы чыгат. Ошон үчүн ушул советти берем. Рахмат, биздин студиябызга убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн чоң рахмат айталы. Ишиңизге ийгилик тилейбиз. Иштериңизге ийгилик. Аман болуңуздар. Рахмат чоң. Урматтуу теле көрүүчүлөр, Учурма Селеси программасы соңуна чыгат. Кийинки программадан көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.